Жактан колдун учундагы эмне, сөмөйлөр ооруп кетет азыр кадимкидейчи. Бир, эки, үч. Мына, көпчүлүгүндө көтөрө баштадык да. Көрдүңөр, э? Көрдүңөрбү? Так, азыр эми мынадан бирден аласыңар. Бирден кармайсыңар. Таманы мына сүрөт да, сүргөндө биздин магниттик поле неме болот? Кадимкидей күчтөнөт да, сөөктөр бекем боло түшөт бул жерде. Азыр муну койгондон кийин денесин кыпчыйт, баарын кылып салсаңар. Денеге кылып салганда дагы азыр кадимкидей мен азыр көтөрөм. Азыр көтөргөндө мына колдору дагы оорубайт дагы, мени кадимкидей көтөрүп коет. Элегичи. Кана? Мына кармай бер, болду. Азыркыдай эле кармап туруп, кудду ушундай колдун учу менен. Бир, эки, үч. Кана? Көрдүңөрбү? Ооруган жок. Ооруган жокпу? Ооруган жок да. Ушундай серги бар. Бул жанагы инсульттан кийинкилердин дагы бир тарабы иштебей калгандарга аябай жакшы жардам берет. Грыжасы барларга жакшы жардам берет. Бели тал ооругандарга үчүн дагы аябай жакшы. Муну кийип алгандан кийин оор жүктөрдү кармап көтөрүп жумуш кылсаң, белиңер оорубайт вообще чи. Муну таманда кийип жүргөндө эле 20 000 точканы массаж кылып берет да. Андан сырткары.